Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Дүйнөлүк банктын Европа жана Борбордук Азия боюнча вице-президенти Анна Бирде башында турган делегациясы менен жолугушту. Министрлер кабинетинин башчысы Дүйнөлүк банкка Кыргызстанды өнүктүрүүгө көрсөткөн колдоосу үчүн ыраазычылык билдирип, каржы институту мамлекеттин маанилүү өнөктөшү экенине кошумчалады. Акылбек Жапаров министрлер кабинетинин ишмердүүлүгүн приоритеттүү багыттарын белгилеп, 2022 жылы өлкөнү өнүктүрүү программасын ишке ашыруунун натыйжасында экономикалык активдүүлүк жанданып, 2022 жылдын январь-августунда экономиканын 10 тенденциясы 8% деңгээлинде өсүү байкалганын кошумчалады. Министрлер кабинетинин төрагасы артыкчылыктуу милдеттердин бири өлкөнүн аймактарын экономикасы ар тараптуу өнүктүрүү экенин белгиледи, айрыкча Баткен облусунун. Жолугушуунун жүрүшүндө Дүйнөлүк банктогу Кыргызстандын ортосундагы 5 жылдык алакалык өнөктөштүк программасын иштеп чыгуу маселелери, ошондой эле эки тараптуу кызматташуунун башка маселелери талкууланды. Дүйнөлүк банктын Европа жана Борбордук Азия боюнча вице-президенти Анна Бирде кызматташтыктын мындан ары өнүктүрүүгө жана бекемдөөгө даяр экенин билдирди жана 5 жылдык алкактын өнөктөштүк программасын сапаттуу иштеп чыгуунун маанилүүлүгүн айтты.